Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен Мухаммед. Англиядагы бир күнүбүз менен бөлүшүп кетейин деп чечтим. Бул жакта эртең мененки саат 4:50де жумушка чыгабыз. Бизди жумушка ошондой автобустар күтүп алат. Булардын ишки абалдары ошондой эле жөнөкөй, чисто рабочий. Бул жакта тазалыкты анан комфортту талап кылбай эле коюш керек. Булар деген бизди жөн гана жумушка эле алып барып келет. Жумушубуздагы условиялары ошондой. Бул жакта клубниканы ошондой тележкага чогултабыз. Тележкага ошондой ящиктерди коюп, контейнерлерди тизип, ошондой товарный вид менен чогултуп беребиз. Анан бул жакта клубникалар сортировка болот. Чоңдорду отдельно, кичинекейлерди отдельно теребиз, анан мусорлорун отдельно челекке терип беребиз. Бул жакта погодный условиялар өтө оор, ошондой условияларга даяр болуп келиш керек. Мүмкүн болушунча дождевиктерди, өтүктөрдү ала келиш керек. Бул жакта 3 саатта бир брейк берет. 15 мүнөттүн ичинде кааласаңыздар чай ичесиздер, кааласаңыздар эс аласыздар, кааласаңыздар намаз окусаңыздар деле болот. Бул жакта стоячий клубникалар деле бар. Сиздерге Англия жөнүндө жана башка маалыматтар керек болсо, менин жеке баракчама каттала кетиңиздер. Баарыңыздарга ассалому алейкум.